Ассаламу алейкум, достор! Figure AI робот деген бул Великобританиянын платформасы экен. Бул жерде бизге роботтор өздөрү эле иштеп беришет экен. Чындыгында депозит салып койсок, ошонун прибыльдарын роботтор бизге чыгарып берет. Бул жерде сөзсүз түрдө биз депозит салып эле иштебестен, досторубузду чакыруу менен дагы кошумча акча таба алабыз жана бул жердеги 16% биринчи линия үчүн, досторубуз үчүн төлөп берет экен компания. Эгерде сиздерде кандайдыр бир суроолор болсо бул сайт боюнча, анда служба поддержкага кайрылсаңыздар болот экен. Служба поддержка 24 саат бою жакшы иштеп, сиздерге жооп берет экен. Ал эми бул жерде Телеграм каналы аркылуу дагы кошумча маалыматтарды алып турсаңыздар болот экен. Так, бул жерде VIP 0 болот. Биринчи регистрация болгон учурда VIP 1 тарифин алыш үчүн биз бул жердеги количественная оценка деген жерди баса турган болсок, ушул жерде, так, вкладывать деньги, 14 доллардан VIP 1 тарифи башталат экен. 14 доллардан 88 доллардан башталат. Андан кийинки тариф 488. Ушинтип VIP тарифтердин баалары жана коэффициенттери көбөйүп бара берет экен. Чындыгында риск бар экенин эске алалы, себеби бул жерде депозит жасалып атат. И бул жерде дагы турат, канча процент канча депозитке берет. Перезарядка деген жерден USDT TRC20 дегенди басып, трон адрести скопировать этип, депозит салып алабыз. 1-3 минуттун ичинде келип түшөт. Андан кийин количественный оценка деген жерди басып, начать деген баскычты басышыбыз керек. Бул жерди баскандан кийин бир аз күтүп турушубуз керек. Бизге прибыль чыгарып берет. Прибылибизди дароо бүгүнкү прибылибизди чыгарып кетсек болот жана эртеңки прибылибизди эртең чыгарабыз. 24 саатта бир жолу гана чыгарууга болот. Эми кайрадан домикти басабыз дагы, бул жерден акчабызды чыгарууга коебуз. Так, акча чыгарыш үчүн адрес вывода USDT TRC20 трон адресибизди алабыз. Трон адрести Binance'тан алсак болот. Мисалы, трон деп туруп эле, бул жерден трон TRC20 деген адрести скопировать этип алабыз. Бул адрес вывода деген жерге коебуз. Ал эми бул жака болсо менин балансым бар болчу, ошол балансты жазам. Бул пароль деген жерге регистрация учурундагы пароль түзүп киргенбиз, ошол паролду жазабыз. Андан соң подтверждать деген баскычты басып, бир аз күтө турабыз. Акчабыз 2-3 минуттун ичинде келип түшөт. Пригласить друзей деген жерден реферальный ссылкабызды скопировать этип, досторубузга таратсак болот. Жана ошондой эле бул жерде биздин профилибиз, бул бонус катары берилген 2800 доллар эч кандай роль деле ойнобойт. Чындыгында чыгара албайбыз, заморозкадагы акча деп элестетсек болот. Бул жерден скачать приложение деген жерден приложениясын көчүрүп алсак да болот же жөн эле через браузер кирсек болот. Бул жерден русский языкка, башка тилдерге алмаштырууга болот. Наушник турган жерден ошол служба поддержкага кайрыла алабыз. Так, азыр болсо биздин акчабыз түшкөн түшпөгөнүн текшеребиз. Мынакей, достор, акчабыз дагы келип түштү. Бирок риск бар экенин унутпаңыздар.